Өкмөт белеңиз деп келишет. Анан сурашат, кандай болду, эмне болду, ушул. Өзү билесизби, өкмөт болгон кишини адамдар баардыгын эле эстеп кала бербейт да. А бирок сизди өкмөт болбосоңуз дагы азыр өкмөт деп эстеп калышты окшойт. Жок, кызыгы мындай болду. Өткөндө 82лердин тою болду. Той болду, анан тойдо барып отурдук да. Эми ошол общий жети дубан 82лер тою. Ошондо эки өкмөт келиптир да. Келип, анан экөө тең айыл өкмөттө иштейт. Бири Алайкудан экен, бириси ошо советте, Чалма деп, ошондой жерден экен. Анан «Биз экөөбүз өкмөтпүз, экөөбүз менен бир суретке түшүп кой, досум», — деди. А мен айттым буларга: «Силер, — дедим, — эртең иштен чыксаңар, айдалып кете турган өкмөт. Мен бирок вечный өкмөт болдум», — дедим. Ошол ошондой болду эми, элдерге таанылып. Демек, азыр сизди өкмөт катары тааныптыр да анда. Эми элдерге жолугуп же болбосо мындай көрүнүп кала турган болсоң, ошо «Өкмөтсүңбү?» дешет. Аны «Өкмөтпү?» деген ошол. Анан баягы Гангирбай деген мен автормун, мен чыгарган баягыдай болуп калды да бул гангирбаш деген сөз. Бирок негизи туура эмес иштер көп экен да, өзүңөр мындай байкап.